Саламатсызбы Азимбек Анар Кулуч. Саламатчылык. Студиябызга куш келипсиз. Бүгүн алгач биз бүгүнкү саясатка жараш эмес, кеп башынан баштап туруп эле учурдагы Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Шариповичтин эл башында турганына 2 жыл болду. Ушул Сооронбай Шариповичтин 2 жылдагы жетишкен жана жетишпеген жактарын айтып берсеңиз. Өлкө башчысы жөнүндө сөз кылып атканда мен ушул 5 президентти көргөн киши катары экиге бөлүп айтыш керек экен да. Биринчи ошол президент болгон инсан өзү кандай адам, кандай инсан. Анан ошого жараша анан кандай президент болду. Негизинен Сооронбай Шарипович президент болду деп тилим, мен аны жакшы билчүмүн. Экөөбүз парламентте бирге депутат болуп көп отурдук. Президент болгондон кийин деле ал бир нерсени коомчулукка көрсөтө алды. Ал ыймандуу, Кудайдан корккон адам экенин көрсөтө алды. Ар дайым Кудайды ордуна алып, ыймандуулугун көрсөтүп жүрөт. Жеке сапаттары менен. Экинчиси ушул 2 жылдын ичинде мурдагы президенттер 2 жыл эмес 3 айдын ичинде көрүнүп калса да, ким менен экени, кандай мамлекетти башкарып атканы. Мисалы 2-1 жылдын ичинде эле баягы автортардык режим менен өзү каалагандай, өзү билгендей шопур-сопур, үкө-пүкө, балдыз-салдыз менен башкарып калчу. Но бул 2 жылдын ичинде Сооронбайдыкы, Сооронбай Шариповичтики андай байкалган жок. Үчүнчүсү, менин жеке байкашымча мамлекеттик казынага, элдин мүлкүнө колун салган жок. Эч ким айта албайт ушул эки колун салды деп. Мурдагы президенттер колун салып койчу. 2 жылда билинип калчу. Саясатта дагы, ушул жанагы инвестицияда дагы же башка нерселерде дагы президент, президенттин жакындары, үй бүлөсү баары аралашып калган, ачыкка чыгып калчу. Кудай алдында мына айтышыбыз керек, 2 жылда Сооронбайдын, жеке Сооронбай Шариповичтин андайын байкаган жокпуз. Чын айтайын, мен ушу 20 жылдан ашык саясатты жүрөм, эң терс каарман президенттердин жаман жагын көргөн киши менмин. Эгер көрсөм, мен көрөт элем, мен көрө алган жокмун азырынча. Биринчи мен айтып чыкмакмын. Экинчи, 2 жылдын ичинде эми президенттик иш мердүүлүгүнө токтото турган болсок, аракети абдан көп. Аракети бар. Бирок бир жеке пикиримче ал жалгыз өзү. Командасы жок. Командасы да жок, программасы да жок. Эмчин дегенде Атамбаев биздин мамлекетке ушундай анын мурдагы буга бийлигин өткөрүп берген президент ушундай системаны калтырып кеткен, жеке өзү жакындары менен башкарган. Бүгүн ушул Атамбаев түзүп кеткен системаны баягы Атамбаевдин өзүн камаган эле болбосо, ошол системаны оодарган, элдин көзүндө көрүнгөн, же болбосо ошол Атамбаевдин командасынан тазаланган ишинин жыйынтыгы жок. Бүгүн Атамбаев түзүп кеткен команда парламентте да отурат, өкмөттө да отурат, акимиятта да отурат, губернаторлор болуп отурат. 80-90% Атамбаевдин короосунда жүргөн адамдар бүгүн Жээнбековдун алдында жүрөт. Алар Атамбаевди кантип сатып кетсе, Жээнбековду да ошентип сатып кете берет. Мына ушуну Сооронбай Шарипович элес албай келатат. Бул команда менен дагы 10 жыл отурса да эч нерсе кыла албайт. Анткени бул адамдар өзүнүн аракет кудуреттигин көрсөтүп калган. Булар президенттин оозун гана карап туруп иш жасайт. Президент унчукпаса иш жасабай жүрө берет. Унчукса ошонун унчук кандай гана иш аткарып коет. Дальше эч нерсе демилге көтөрүп эч нерсе кылбайт. Ошондуктан конституциялык өзүнүн ыйгарым укуктарын жогорку кеңеш дагы өкмөттө аткарбай турат. Атамбаевдин заманында, мурдагы президенттер заманында көргөндөй эле президенттин оозун карап отурат. Президент 2 жылдын ичинде сен өзүңдүн конституциядагы ыйгарым укуктарыңды аткар, эл алдында жооп бер дегенди айта элек. Атамбаев окшоп эле өкмөт башчысын деле кабыл ала берет, министрин деле кабыл ала берет, башкасына деле кийлигише берет. Анан мен эч нерсеге кийлигишпейм деп кайра айтып коет. Мына ушул жерде жаңылыштык кетип атат. Тарыхый мамлекеттин башына ушундай бийликке келдиңби?
өлкөнүн, элдин тагдырын мойнуна алдыңбы? Өзүңдүн командаң менен сени колдогон, сага жан дили менен берилген адам менен иш жүргүзүш керек эле президент. Муну бүгүн негизинен көпчүлүгү Атамбаев менен жүргөн адамдар. Айрымдары Наркыбакиев, Акаевтен бери келеткан адамдар. Алардан сооронбайга пайда жок. Мына калган 4 жылдык дагы президенттик иши бар. Мен ушу 2 жылдык ишинде ушундайды көрдүм. Ушуну тезинен оңдоосо, ушул президент жасай турган, кыла турган реформаларды, башка иштерди башка киши жасап калышы мүмкүн. Азимбек Анаркулович, бүгүн каарыңыз болсо керек, митингде бүгүн Ала Тоо аянтында митинг өтүп атат. Ошол болуп өткөн митингде кандайдыр кимдир бирөө бир саясатчынын шайтан кулагы көрүнүп атабы? Сиз байкадыңызбы ошол кимдин күчү болушу мүмкүн? Бул жанагы башында президенттин 2 жылдык ишмердүүлүгү жөнүндө айтып кетпедикпи? Президенттин ошол 2 жылдык туп туура 1 жылдык же 1,5 жылдык мезгили ушул мурдагы өзүнүн досу, өзүнө бийлик өткөрүп берген Атамбаев менен күрөшүп жүрүп өттү да. Атамбаев менен күрөшүү жеке өлкөнүн жеке эрегишинин саясаты болду. Кыргызстандагы бүт саясат ушул өлкөнүн эрегишине байланып калды да. Журналисттер деле, саясатчылар деле биздин өлкөдө ушул өлкөнүн саясатынан башка өлкөдө тирешинен башка эч нерсе жоктой болуп калдык. Президент да негизги убактысын так ушул киши менен алек болуп өткөргөндөй сезилип атат мага. Бүгүнкү болуп аткан митинг дагы ошол өлкөнүн жеке тирешинин эле уландысы. Биринчи этап тириштин биринчи этабы баягы август айында Койташтагы болгон Атамбаевдин ишке ашпай калган төңкөрүшү менен аяктады эле. Мына Атамбаев түрмөдө жатса дагы уже экинчи этабын курчутуп келатат. Былтыр Жээнбековдун 1 жылдыгында дагы так ушундай өнөр көрсөткөн. Быйыл 2 жылдыгынын алдында дагы ушундай бир пландуу ушундай нерсени уюштуруп келди. Бул тажрыйбалуу, харизматтуу Атамбаевдин баягы саясий күрөштө такшалгандыгынан кабар берет. Ошондуктан азыркы президент Атамбаев жөн эле түрмөгө камалыпсы, жөн жатып келсе адам эмес экенин билиш керек да, ошого жараша иш жүргүзүш керек. Бирок ошого жараша иш жүргүзө турган ГКМБ күч структуралары бүгүн андай иш жүргүзө албай жатат. Бул негизинен Жээнбековдун күнөөсү эмес, бул негизинен ошол Жээнбеков ишенип отурган ГКМБ, МВД жана башка жанагы тергөө күч структураларынын күнөөсү. Эми үчүн ГКМБ мамлекеттин коопсуздугун жооп берет. Конституцияда так жазылган. МВД коомдук тартип боюнча жооп берет. Башкы прокуратура мыйзамдуулук боюнча жооп берет. Бирок ушунун баардыгы эле негизи эле Жээнбековго эле байлангандай болуп тур да. Калганы ушундай деп отурат. Ага Койташтагы мына август айындагы окуя себеп. Мына эгерде Эсенби жакшы дегенде ошол кан төгүлүү болбойт эле. Атамбаев 7 ай бою ОПГ уюмдашкан кылмыштуу топ түзүп, өзү башында туруп, штаб түзүп, куралданып, таш жыйнап, кадимкидей төңкөрүшкө даярданды. Куралдуу төңкөрүшкө. ГКМБ чыккан жок. Канттан учуп, Россиянын президентине жолугуп кайра келди. Кармаган жок. Тергеген жок. Сурак кылган жок. Келбей атканда келбей койду деп отурат. Келбей койсо мыйзамда жол берилген. Келбей койсо протоколдуруп келбей койду, сурак бербей койду деп туруп кылмышты дарга тергей берет. Керек болсо сырттан соттоп койгонго мүмкүнчүлүгү бар. Ал процесстер жүргөн жок. Мына азыр Атамбаев камалып калгандан кийин дагы болду. Тынчыды дегендей мамиле кылып ГКМБ мына бүгүнкү ушул акыркы ушул 2 жылдыкка байланыштуу көп нерселерге жол берип жатат. Азыр соцсетти ачып карагылачы. Эмнеде гана сөз жок. Эмнеде гана жок. А бүгүн ошол митингди уюштуруучулардын талаптарын карап көрөлү. Матраев кетсин. Эй жаштар, Кыргызстандын келечегин ойлосоңор, Матраевди камалсын деген митингге келдиле. Мына ушул талаппы? Мына Кыргызстандын улуттун келечеги Матраевге байланганбы? Жок. Матраевге байланган эмес. Кыргызстандын келечеги
Кыргызстандын элинин өзүнүн колунда, өзү шайлаган президенттерди жогорку кеңештин колунда. Матраевдин душманы ким эле? Матраевди ким ажыдар, ким монстр кылды? Кызматтан кетип атканда Атамбаев кылды. Атамбаев айтып чыкты. Буга Жээнбековду байлайбыз деп атат. Жээнбековду байлаганга мүмкүн эмес. Анткени Жээнбеков өткөндө өзү туура айткандай Матраев менен бир күн иштеген жок. Жээнбеков жаңы ишке чыкканда эле Матраевди сапары чакырып бошотуп койгон Атамбаевдин эси менен. А ошол Матраевге окшогон таможнядагы коррупция боюнча 10-жылы мен Атамбаевге телефон чалып айткам. Ай сен тазаланбайсыңбы? Мурдагы коррупциялык схеманы бузбайсыңбы? Тазалануу реформасын жүргүзбөйсүңбү деп. Результаты эмне болду? Мен душман болдум. Ал система бузулган жок. Россиядан Кулматов кап келди, бажга төрөгө кылды. Бул биринчи этабы. Экинчи этабы. Бажы союзуна киргизди Кыргызстанды 2013 жылда. А эми үчүн? Анткени биздин бажы системасындагы коррупция меж трансконтиненталдуу коррупция. Бул Кыргызстандын ичиндеги коррупция эмес. Кытайдан башталган коррупция Кыргызстандан өтүп, анан Россия менен Казакстандын базарларына барып жок болот. Негизги контрабандалык товарлар ошол Атамбаевдин Россияда отургон жана кыйышпас достору реализация кылат. А Кыргызстандагы Матраевге окшогондор Кытайдан келген товарды же Өзбекстан, Тажикстан келген товарды Кыргызстанда жасалгандай эле узатып коет. Болду. Негизги акча Россияга түшүп турган. А кимге түшүп аткан? Жана ошо Кулматовду ушул жака жиберген Атамбаевдин досторунун колуна, ошолордун чөнтөгүнө түшүп атат. А бүгүн ошол достор, бүгүн ошол достор, сен отуруп тур. Биз сени аяктан сууруп чыгабыз. Деген саясатын улантып жатат. Ошол элди, коомчулукту ушул азыркы президентти жек көрүштүн бир эле мээси коррупционер Матраевди камабай атат дегенди көтөрсө коомчулук ошого азгырылат. Матраевди мындай дүйнөсү бар экенин айтсаң ошого азгырылат. Мына ушул механизмди, ушул баягы рычагтарды мына ошол меж транснационалдык же болбосо мамлекеттер аралык коррупция жакшы колдонуп атат. Ошону азыркы президент Жээнбековго каршы пайдаланып атышат. Бирок Жээнбековдун командасы ошого протоят таба албай жатат. Ошого иш кылбай жатат. Аракет да кылбай жатат. Болбосо үчүнчү далил ошол Атамбаев бажы союзуна киргенден кийин ошол Россиянын бажысынын төрагасы биздин Кулматов болуп алып балыкчыга чоң ошол бажы союзунун терминалын курабыз деп чыгышкан. Элибиз унутуп койду. Ошондо Атамбаев мактаган, Кулматовду, Матраевди эмес, баары мактаган. Булар укмуш иштеп атат. Минтип атат, тигинтип атат деп. Наоборот, мени соккон. Бул эми ушуну төбөрөт. Бул өмүр бою ушул мен эле эңсейм деп. А ошол бажы союзу балыкчыга кура башталган. Бирок кийин ошол Россиядагы Атамбаевдин достору, Кытайдан келген негизги товар Торгарттан өтпөйт экен, Эркештамдан өтөт экен. Эркештам аркылуу не только түштүк Кыргызстанга, Өзбекстанга, Тажикстанга деп алып келип туруп, анан Россияга жөнөтүлсө болот экен деп туруп, анан муну токтоткон. Муну бажы системасында иштегендердин баары билет. Бул айтылбайт. Бул сөз болбойт. Анан эле 7 жыл камыр жумур болуп иштебей эле анан өзү президенттиктен кеткенде эле Матраев коррупционер деп чыкты. А өзүңчү ошону сактап жүргөн 7 жыл. Өзүңчү. Эгерде азыр ушул прессаларда айтып аткандай Матраевдин кылмышы боло турган болсо, анда ал болгону бир байкуш аткаруучу. Анда элдер ойлойт, байкушу бул болсо анда Желмогузу ким деп. Желмогузу Атамбаев, Кулматов. Алардын Россиядагы достору. Мына ошолор Атамбаев досун алып чыгаруу үчүн кезектеги саясатты улантууда. Ал баягы эле Кыргызстан жаштардын карапайым бездер информациялык согуш аркылуу Матраев Желмогузов, Матраев Жегич, Ичкич. Мынын аталарычы. Аларды айтпайт.
ушул ачуу чындыкты айтып койсом, сен Матраевден коргоочусу болуп каласың да. Мен Матраевчи, мен айтканда, мен Матраев жөнүндө, ошолор жөнүндө, коррупциялык система жөнүндө Атамбаевка телефондон айтканда, мынаны маалымат чыгарып коюшуп атат. Азыркы ушул Матраев кетсин, мамыктырып камалсын дегендердин көбү мага каршы интервью жүргүзүштү. Мен ошол маселени Атамбаевдин бетин айтып, сен Бакиевдин жолунда түштүң, коррупцияны улантып атасың, тазаланбай атасың деп телефондон урушканда, менин жанымда Сооронбай турган ыйлап, Оштун губернатору. Азыркы бияктан эл кылып кирген таможниктерди кайра эле алып келип коюп атасыңар. А мен айттым, мен куратор эмесмин, Атамбаев куратор. Мен сүйлөшөйүнчү деп анан ошондо телефондон сүйлөшүп атам, жанагы чыгып аткан телефон ошондон сүйлөшүп аткан. Менин жанымда Сооронбай Шарипов да турган. Ал тазалануунду каалаган ушул азыркы президент. Бирок ошондогу президент губернатордун сөзүн уккан эмес. Доздун сөзүн уккан эмес. Ушуларды сактады, президенттигинин аягына чейин сактады. Анан президенттен кеткенден кийин ушунун өзүнүн ишин азыркы президентке төңкөрүп койгону бул жүзү караалык. Бул жүзү караалык. Экинчиси, азыр соцсетке чыгып аткан ошо Матраевдин кылмышы дегендердин бардыгын карап көргүлөчү. Качан болгон? 2003, 2004, 2005. Ал убакта эмне Сооронбай Жээнбеков президент болду беле? Анда Атамбаев президент эмес беле? Жанагы чыгып аткан соцсетти карасаңар, паланча миллион, паланча мынча келген, бардыгы Атамбаев дубагында келген махинациялар. Кул матыптын дубагында махинациялар. Жөө болсо өздөрүнө ачыш керек алар. Ошондуктан бир Матраевке окшогон ондогон пешкалар чыга берет коррупциялык системада. Пешкалар. Но бизчи, 29 өзүчү, ажыдарчы. Алар жөнүндө сөз болбой атпайбы? Ажыдар Россия деп атат. Россия менен биздин президенттин достугун деп атат. Ошонун ичинде Кулматовдун келгенин деп жатат, Россиянын жараны. Бул жөнүндө айтылбайт. Мен дагы айтып коеюн, мен Матраевди коргобойм. Матраев жөнүндө мен айтканда дагы айтып коеюн. Ушу митингде жүргөндүн көбү мени сөккөн. Атамбаевди колдобом. Мен колдобойм аны. Мен өмүр бою коррупция үчүн келаткам. Бирок ал система. Мына ошондуктан биз улутчул мекенчил күчтөр азыркы президенттин алдында бир жылдан бери былтыр 24 ноябрда курултай өткөрүп так ушул коррупциялык системаны коррупциялык ушул схеманы сындыруунун жолдорун айтты. Негизинен үчөөдү айтты. Бийликтин эл алдындагы отчеттуулугун камсыткалы президенттен баштап айыл өкмөткө чейин жыл сайын элдик курултайда отчет берипсин. Эгер эл тескери баа коюп келсе кетсин. Бул тынчтык жолу менен бийликти эл үчүн иштетүү. Кайсы бир региондон эки алып калбайын, эмки жылы ишим боюнча эки алып калбайын, эл талап кылып чыкпасын деп президенттер иштейт эле отчет берердин алдына кой деп. Экинчиси коррупциянын саясий мамлекеттин саясий системасында жатканын өзөгүн шайлоо системасы түзөт. Бүгүн сөзү жүрөгү эркин эл өкүлү жок. Акчасы менен келген депутаттар отурат. Бийликтин партиясына кирип акчасын төлөп ошо менен келген. Анан ушулар ушул президенттин же болбосо өкмөттүн же болбосо башка прокуратуранын кемчилигин айтабы, айтпайт. Экинчи дагы бир талабыбыз болду. Шайлоо системасын ушуну өзгөртөлү. Мына биз ошондо түп тамырынан анан эң башкысы башты 30 жылдан бери ача албай келаткан башкаруунун түрүн ачып албайлы элден сурап. Же бир отлу президент башкарсын, же бир отлу парламент башкарсын. А то конституцияда бардыгын парламент, прокуратуранын отчетун парламент угат, өкмөттүн отчетун парламент угат, президент укпайт. А бирок бардык ишти президент аткарат, президент жасайт. Бирок ал жооп бербейт. Мына ошону сындырыш үчүн биз айттык, элге чыгарбайбы, эгемендик неси бийликтин булагы болгон элден сурап койбойлу бир 30 жылдын ичинде башкаруунун кайсын түрүн колдойсуң? Муну эгедир президент биздикин колдоду, мен ачык эле айтып коеюн. Туура, бирок өткөн мезгилде убактылуу өкмөт өзү чечим албадык беле 20 жылдан кийин ушуну 10 жыл анализдеп туруп плюс минусун эсептеп туруп анан кийин реформа жасайлыбы деп
Мен менен жеке жолуккан болушу турат. 20-жы жылдан кийин тулбайлыбы деп. Ну мен дагы айтып коеюн, 20-жы жылдан кийин кеч болуп калат. Башка адамдар реформа кылып коюшу мүмкүн. Ошондуктан президент ар бир мүнөтүн, ар бир мүнөтүн, ар бир саатын, ар бир күнүн мамлекет үчүн, эл үчүн түз кыла турган ишин тактап алып иш аракетти кылыш керек. Ошону ким менен ашырат? Мен дагы айтып коеюн, Атамбаевдин короозунда жүргөн азыркы бийликте отургандар менен аны кыла албайт, жасай албайт. Алар алда качан банкроттогу саясатчылар. Аны менен президенттин иши жылбайт. Дагы бир маселе, мына ушул информациялык айданда, азыркы президент ушу түрмөдө жаткан Атамбаевдан утулуп келди, дал утулуп атат. Мурда Апрель 7-чи канал аркылуу согуш жүргүзсө, азыр соцсеть аркылуу согуш жүргүзүп атат. Эсемби каякты карап отурат? Мен дагы айтып коеюн, соцсетти карап отурсаң эмнелерге да айтылат экен? Түпкүлүгүндө эгер ушуну токтотпосо эсем түпкүлүгүндө. Өзү мындай деген илгертен келаткан сөз бар. Мамлекетти ичинен ыдыратам десең, информациялык согуш жүргүз. Анын саясий системасына бүлүк сал деген. Мына ушул принципти азыркы президенттин душмандары ийгиликтүү пайдаланып атат. Ал эми азыркы бийликтин мамлекетти ушул бөлдүрбөй, бүлтпөй, ыдыратпай жашашып камтып кыла турган Эсенби буга көз чумуп келе атат. Буга бир мисал ушул азаттыктын журналисти. 17-18 жылдары Түркияга барып Атамбаев мондай заводдор бар экен, мондай миллиарддар экен, ушундай өндүрүш экен, мулти миллиардер ушундай пайда көрүптүр деп кыйгырып келди. Арттан Эдилбай Салыптарда баары жалган экенин айтты. Эмчи муну эсимиштеди. Анткени официалдуу журналист өзүнүн иликтөөн чыгарды да, сен ага бир укуктук баа беришиң керек да, туура туура эмес бул. Эсенби кыбыраган жок. Болбосо Эсенбида 9-чу адил бар. Атайын ушул информациялык согушту ушудан бир нерсе чыгып кетпесин деп мамлекеттик коопсуздукту сактай турган уюмдар, адилдери бар, кызматкерлери бар, кылган жок. Андан кийин быйыл мынакей түштүкү барды. Кайрадан эле баягы матрайымды бар, түштүкү барды, ошол эле журналист өзүнүн иликтүүн жүргүзсө дагы бак даа чыгарды коомчулукка. Эсенби дагы чыккан жок. Мына жакында Стамбулдагы жанагы уйгурдун өлүмүнөн кийин 3-чү жолу чыгарды. А эми үчүн биздин Эсенби, биздин ошол ГКМБ коопсуздук камсыз кыла турган орган ошол журналисттен бир тактап койгон жок. Сен эми үчүн ал киши өлөрүн кайдан билдиң эле? Эмне үчүн барып анан адан ошону өлөрүнүн алдында алгансың? Интервью алгансың? Сен эмне билдиң беле анын өлөрүн? Же ал өлгүчө аны эмне үчүн чыгарган жоксуң? Ким эмненин негизинде бардың? Ким артында турат? Ошол журналисттин артында бирөө барбы же жокпу? Эгер артында жок, таза журналисттик иликтөө өткөрүп алса, ага рахмат сыйлык айтып туруп, ага сыйлык бериш керек. Жок, артында бирөөлөрдүн колу менен бир тараптуу эле лиж беле Матраев менен Жээнбекти байлап саясат жүргүзсө, аны мыйзам алдында жоопкерчилигин караш керек. Эми бүгүн ошонун кесепетинен айрымдар азаттык кетсин, айрымдар болсо Матраев камалсын дейт. Мына ушундай эки урандын карама каршы эки урандын чыгышына азыркы ГКМБ күнөлүү. Ушуга алдын ала өз убагында бир жыйынтык чыгарып коюп койбогон. Анан эми үчүн президент Матраевди камада буйрук бербейт деген сөз айтып атат. Президенттин укугу жок баланча камалсын деп айткан. Кайсы закондо бар экен? Мага айтып бергилечи. Эгер ошентип айта турган болсо, Матраев же Бекназаров камалсын деп айта турган болсо, мен каршы чыгат элем президентке. Сен конституцияны бузуп атасың. Сен мамлекет башысың. Сен оппозициянын дагы, ошол преступниктин дагы, ошол тиги жөнөкөй жакшынакай элдин баарынын президентисиң. Сен калыс бол, арбитр бол. Бирөөдү каба деп айтпа, мыйзамды бузба деп. Бүгүн Сооронбай Шариповичтин так өткөндө мен аны кама деп айта албайм, ал мени менен бир күн иштеген жок деп айтканы абдан туура болду. Бирок ал айтыш керек болчу. Конституция мыйзамдар боюнча мен бирөөдү да айткан укугум жок деп. Анын айткан укугу жок. Өзүн билип каалаганын каматып,
Өзім башымда тұрам, дағы қанчасын қаматам, ала кетем деген Атамбаевтың жолы, бұл жолдаған жоқ. Ауашыл өзі біліп қаматып отырған Атамбаев, қанчалаған үй біліне сыздатты, қанчалаған саяси қуғындық қылмыштерін қозғатты. Өзінің прокурорлары білен. Результат емелі болды, өзінің башына түшті. Ошондықтан азыркы батырайымды Сооронбай Жээнбеков кармап атат, коргоп атат деген бул шантаж, провокация. Азыркы ошол президентти ошол Атамбаевдин ага чейинки президенттердин жолуна түшүрүү үчүн атайын жасалып аткан провокация, шантаж. Буга президент барбаш керек, бирөөдү кама деп айтпаш керек. Андай укугу жок. Ал эми кылмыш иш козго, бирөөдүн үстүнөн кылмыш иш козго, закондо мындай деп айтылган. Мен журналисттин көзү менен эмес, мен тергөөчүнүн көзү менен айтып атам. Мен өмүрү кылмыш козгогон тергөөчүмүн, тергөө жүргүзгөн кишимин, прокурормун, сотмун и адвокатмын. Закондо кылмыш иш козгоо, бирөөдү жоопко тартуудун негиздери, себептери деген статьялар бар. Аны үчүн ошол укугу тебеленген же жабырланган адамдардын арызы менен козголот. Же болбосо бир мамлекеттик иликтөө органдардын текшерүүнүн жыйынтыгынын негизинде кылмыш иш козголот, жоопко тартылат. Же болбосо ошол массалык маалымат, расмий массалык маалымат каражаттарына чыккан, не соцсеттерге чыккан. Расмий массалык маалымат каражаттарына чыккан маалыматтарды ошонун ак төгүнүн текшергенден кийин ошондун жыйынтыгы менен адам камакка алынат. Анан бир саясий күчтөр уюштуруп коюп эле жасалма, бирөөдү ушундай монстр кылып койсо эле анан ушуну камап атат президент деген бул шантаж, провокация. Эгер укуктук мамлекет куралы десек, биз мыйзамдын конституциянын талабын такташыбыз керек. Матраев үстүнөн арыз жазсын, мен ушинтип жабырлангам деп. Жабырланган тарап. Жабырланган тарап. Матраев үстүнөн арыз жазсын, мен ушунча буюмду тартып алган деп. Матраевдин үстүнөн арыз жазсын, мен ушинтип куугунтук алган, же болбосо бажынын акчасын ушундай акка которуп берген деп. Матраевдин кулматовтордун доорунда мамлекетке бажы системасына мамлекеттик акча ушунча кетти деген текшерүүнүн жыйынтыгы жок бүгүнгө чейин. А Кулматовдун ортосунда иштеген бажы директору бирөө түрмөдө отурат, жанагы фамилиясын билбейм, бирөө бир директор да ошол текшерүүнүн жыйынтыгы менен камалып отурат. Анда эмне үчүн Матраевди ошол жыйынтык менен камаган жок? Значит, анын аракетинде кылмыш болгон да. Бул мен ойлойм, кылмышка караганда көбүрөөк саясат, көбүрөөк азыркы президентке байлап, президентке болуп аткан шантаж, провокация. Президент ага алданбаш керек, ал команда бербеш керек. Бүгүн мен бүгүн уктум, эсенби кеч болсо дагы, баягы Койташта да кеч калбадыбы, бүгүн да кеч болсо дагы ошол азаттыктын журналисти иликтеген материалдар боюнча баягы тергөө тосун түзүп ошону баштаптыр. Мурда эле башташ керек болчу. Алда качан баштап, алгача жыйынтыгын чыгарып коюш керек болчу. Ошон үчүн бул жерде журналисттин күнөөсү жок. Азаттыктын күнөөсү жок. Айрыктар азаттык кесин деп атпайбы? Жок. Азаттык бизге керек. Азаттыкта мүмкүн айрым журналисттер, айрым жетекчилер мүмкүн саясий оюнга аралашып алгандыр. Бирок негизинен азаттык радиосу ал Кыргызстанга суудай керек. И ушул эле окуяларда бүгүнкү митингдин артында Атамбаевдин эле айланасындагы Атамбаевди коргогон Россиядагы досторунун эле иши. Муну эмне менен айтам? Ошол Атамбаевдин штабында жүргөн депутаттар сайрай баштабадыбы? Атамбаевдин штабында жүргөн саясатчылар кыйкырып чыкпадыбы митингге деп? Вот Койташтын алдында жүргөн саясатчылар кайрадан жанданып, кайрадан иш жүргүзө баштады. Анда азаттык иликтөөсү кимдир ошол иликтөөнүн артында бир кандайдыр бир саясатчы турушу мүмкүн. Анткени социалдык тармактарда бул ошол эле иликтөөнү бири чет өлкөлүктөрдөн көрүп атса, бири эле саясий тышкы топтор депчи, а бири Атамбаевден көрүп атат. Анда биз орто жолдо кыргыз элинин башына айланышып атат да. Мен дагы ачык айтат элем, урматтуу кыргыз элим, провокация, провокациялык саясат калдырбагыла. Кыргызстандын келечеги батыраяптын камалышында деген урандан уялгыландай да айтып,
Егер чынында жұрт болсақ, біреудің қамалышын тілемейлі. Мына біреулерді қамалышын тілеп отырып Атамбаев не болды? Мен барын ала жатам, барын қаматам деп жүрім. Біз қолдан келсе, біреуді қаматпайлы деп ойлайды. Ошондай қамала тұрған адамдар аз болсын деп ойлайды. Қырғыздың келешегі, ұлттың келешегі, мемлекеттің келешегі біздің ұшыл коррупциялық схеманы сындыра тұрған системдік реформаларда тұрады. Аны үшін біз бас мыйзамыбызды өзгертушіміз керек. Ұлттық мемлекетті құрушымыз керек. Биліктің ошондай ел алдындағы отчеттілігін қамыс қылушымыз керек. Коррупциялық шайлау системасын жоқ қылушымыз керек. Ушул биз булучул мекенчил күчтөр көтөрүп келатабыз. Кана ушул жаштар силер ушуну колдоп чыкканыңарды биз көргөн жокпуз го. Ушул маселе боюнча кол топтодук, ушундай болуп жапатырмак добушуңарды берген жоксуңар го. А паланча камалсын дегенде эми үчүн жүрөсүң ал жерде? Паланча камалсын деген. Мен бул туура эмес. Бирөөдү камалсын дегенден көрө бул объективдүү баа берилсин. Ушул мыйзамсыз камалбасын деген митингтерди мен колдойм. Адан кийин жанагы сырткы күчтөр деп атпайсызбы? Да, мен жана айттым. Бул коррупциялык схема. Коррупциялык схема биздики меж трансконтиненталдык коррупция. Анын учу мына Кыргызстан Байлык союзуна киргенден кийин Атамбаевдин убагында ого бетер күч алды. Уже Кыргызстанга, Тажикстанга, Өзбекстанга келген товарлардагы Россиянын базарына кетти. Демек, Матраимов аткаруучу гана болуп тур, деп? Мына ошондуктан бул коррупциялык схеманын учу негизги уюштуруучулары Россиядагы Атамбаевдин достору. А Кыргызстанда болсо Атамбаев өзү отурган. Сулматов отурган. А Матраимов алардын алдындагы маринетка, пешка. Анын ордуна башка бирөөлөр отурса ошону кылмак. Башка Ошондуктан биз ушул системага катуу удар берип турган болсок, биз мына ошону түп тамырынан, ошону мамлекетте ГКМБ так ошону караш керек. Внешний разведкасы бар, внутренний разведкасы бар, информациялык согушту көзөмөлдөй турган 9-чу отдел бар. Каякты карап отурат? Алда качан ак тразына точка коюп, өзүң айткандай коомчулукту башын оорутпай точка коюп коюш керек болчу. Булар дагы менин оюмча дагы бир кан төгүлүүдү күтүп отургандай отурат ГКМБ. Жана Койташ дагыдай. Койташка дагы ошол ГКМБ менен күнөөсү. Ошол жанагы Атамбаевдин штабын ОПГ-га айландырбай алда качан чара көрүп койсо болот болчу. Бүгүн дагы ушул элди мынагу көчөгө чыгартпай алда качан Матраевдин аракетинде барбы жокпу, кимдер аралашкан, алда качан ошол 2013-2016 жылкы ошол коррупциялык баа коюп койгондо эл минтип көчөгө чыкпайтылар. Мен көчөгө чыккан жаштарыбызды күнөөлөбөйм, алардын конституциялык укугу. Бирок бирөөнүн колундагы союз болушун каалабайт элем. Бир саясий топтун кызыкчылыгын ошонун колундагы рычаг айланбашын каалайт элем. Анан бүгүн атайын мунун артында азаттык турат, азаттыктын артында Америка турат деп жалган бир заблуждениега буруп өздөрүн мындай причем дегендей кылып атканды мейли жаштарыбыз аңдабаса дагы саясий опыттуу тажрыйбалуу 20-30 жылдык опыттуу саясатчылар алда качан аңдап билип коомчулукка айтыш керек болчу. Мен Чолпон Жакупованы колдойм. Бардыгы башыбызды катуу унчукпай отуруп алдык. Саясатчылар деп атпайбы? Туп туура айтты. Ошол жанагы жаштарга арентир беришибиз керек эле. А чындыгы шамал каяктан келип атат? Каякка бургусу келип атат? Түпкү максат эмне? Түпкү максат азыркы президентти кетириш, Кыргызстанды бөлүп жарыш, түштүк түндүк картасын ойнош. Ошол ушуларды ойноп да болсо, айрым саясатчылар өзүнүн жеке кызыкчылыгына жетиш. Ал саясатчылардын бүгүн кылмыш иштери бар. Мына ошол топ. Алар дайын экен да демек, ички эле душмандарыбыз экен, э? Бүгүнкү биздин ички душмандар, бирок алардын достору сыртта да бар. Мен айтпадым, меж трансконтиненталдык коррупция деп. Мына ошого аралашкан адамдар. Сиз баштапкы сөзүңүздө саясий учурдагы саясий кырдаалга Атамбаев менен Жээнбековдун тиреши деп айттыңыз да. Кандайча? Эми үчүн дегенде 2 жылдан бери мен башында айтпадым да. Сооронбайдын Сооронбай Шариповичтин бир чоң реформаларды жасайын деген ой тилегинин негизинде
Атамбай экөөнүн тиреши болгон жок да. Же Атамбаев өзүнүн мураскорун сен мунагу реформаларды жасабай атасың деп талап койгон жок да. Талабы сен батыраевди кетирбей атасың. Сен менин кулматуумду камап салдың. Сен менин сапарышакымды камап салдың. Бул жеке тиреш. Жеке кызыкчылык. Ошондуктан мамлекеттин улуттун келечегине тиешелүү реформалар боюнча экөө тирешкен жок. Ошол маселелерди көтөргөн үчүн экөө душман болгон жок. Жеке сени мен президент кылгам, сен менин айтканымды отурасың, жөнөтүр. Тиги жок, мен президентмин, мен өзүмдүн саясатым болом, ушул эле. Сен аралашпаңыз, отургу. Жеке эрегиштен чыккан нерсе. Чоң мамлекеттик реформа же мамлекеттик бир маселе боюнча экөө тирешкен жок. Эгер тиреш айтып берилечи мага, мунагу маселе менен чыкты деп. Да, азыркы президент айтып атат, мен коррупциялык ушундай күрөш жүргүздүм эле. Көп эле Атамбаевдин жан жокөрлөрү экен, ошого чыкты. Эки премьер министри дагы бир топтор отурбайбы? Кулматов, ушулар менин балдарымды каматып атат. Эгер алардын күнөөсү жок, менин күнөөм деп чыкпады Атамбаев. Өзү ушундай эле күнөөсү бар Матраевко, бул тийбей атат, ал өзүнүкү дегендей нерсе атат. Бул да жеке маселе. Эки президент, экиси да жаңысы да ушул маселе менен мамлекеттик чоң саясат кылбаш керек да. Жеке эрегиш. Мен муну 2018-жылы кышында эрегиштен эрелеп эсиңерге келгиле деп, бирөөң Эльсин бол, бирөөң Путин бол деп ачык кат жазган. Унчукпай коюу укум деп жаңырдыго чыккан. Мына азыр көптөр айтып атат, так ошо сиз айтканыңыз келип атат деп. Мен анткени ошондой эле сезгем, булардын жакшылыгы анткени мен экөөнүн тең мүнөзүн ким экенин жакшы билем. 20 жылдан ашык экөө менен тең үзөңгүлөш жүргөм. Кимизинин ким экенин да билем. Ошону билген үчүн ошентип аттык жазгам. Мамлекетти ойлоп, өзүңөрдү ойлобой, мамлекетти ойлоп, улутту ойлоп эрегишиңер токтоткула деп. Эрегиштен өрөлөт деп айткам. Мына элдер өлдү. Үйлүп атат. Эгер ушул эрегишүү токтобосо, мен тилиме тигизке, бирок дагы бир кийинки этабында мүмкүн Матраев, Атамбаев же Бекназаров өлүп калышы мүмкүн. Бул токтобосо. Мен образын айтып атам да, эми биз өлбөйбүз дечи, образын айтып атам. Да, кимдир бирөөдүн каны төгүлүп калышы мүмкүн. Но бүгүн сен бийликте турасың да, сенин кемиң отурат да, сенин эмриң отурат да. Президент так ушул маселеге азыр катуу кол калыш керек. Командасын жагылаш керек. Атамбаевдин командасынан тазаланыш керек. Алардын бир буту Атамбаевда, бир буту Жээнбековдо. Аны Асан Курсант Асанов далилдебедиби? Дагы бир нечеси далилдеп атпайбы? Да эмне керек буга? Тазаланыш керек өзү. Атамбаевдан тазаланыш керек. Атамбаевдин өзүнөн тазаландыңбы? Эми командасында тазалан. Өзүңдүн командаңды түз. Бетиме түз айтып атат, минтип айтып атат деп аны душман күтпө. Кошомат кылгандардан корк. Сойкулардан корк. Бетиңе түз айтканда коркпа. Аны менен күчтүү адамдар менен кол карбашып реформага бар. Чоң мамлекеттик иш жүргүз. Мен ушуну айтат элем. Азимбек Анаркулович, бизге жеткен такталган маалыматтарга караганда 2020-жылы март менен февралдын ортосунда атайын бир эки саясий топтор биригип туруп төңкөрүш жасайбыз деген кадам ташташыптыр да. Негизинен алып караганда мындай төңкөрүштөрдүн сап башында сиз турчу элеңиз. Сизге бул маалыматтар жеттиби? Мен ачык ушул жерден ачык билдирүү жасап коеюн коомчулукка. Бул сапар мени андай тополоңдо мени күтпөй эле койгула. Мен бул сапар андай митингке, андай күчтөргө кошулбайм. Мен 5 ноябрда пайгамбар жашына чыктым. Мен жашоонун өмүрүмдүн дагы бир этабын өттүм. Аксакалдык этапка. Мен дүжүр пүжүр болбой, ошондой тополоңдун арасында жүрбөй, калган өмүрүмдү кыргыздын аксакалдык ролду аткарайын деген ой тилек ниет кылып жаткан кезим. Бул биринчиден. Экинчиден эки революцияны ошол эки президентти кууп кетирген тополоңго түздө түз тиешеси бар адаммын. Бирок биз эмнеге жетиштик? Анын эртеси бүгүнкү турмушумда көргөн кишимин. Ошол биз алып келген Бакиев, биз алып келген Атамбаевдардын кылган ишинде көргөн кишимин.
Ошондуктан азыр кокус ошондой болуп Жээнбекти февралдагы, марттагы кетирсе кимдер келерин да мен билип турам. Бийликке кимдер келерин. Мүмкүн түрмөдөн чыккан Атамбаев герой болуп кайра отурушу мүмкүн. Ушуну каалап атасыңарбы? Урматтуу коомчулук. Мен аны каалабайм. Атамбаевди 7 жылдык мамлекетти башкарганын көргөн кишимин. Анын кесепетинде мына ушул азыр тополоңдорду көрүп аткан кишимин. Ошого тергөөчүлүк көзү менен укуктук юридикалык жактан серепчилик кылып аткан кишимин. Ошондуктан мени ал топтон көрбөгүлө. Мага да жетип жатат. Мен да эл арасынан угуп жатам. Февралдан баштап кайсы бир топ катуу чабылды баштайт экен. Сизден башка дагы бир топ журналисттер мага ошондой суроолорду берди. Сиз да ошонун ичинде бар экенсиз деп. Жок, мен анын ичинде жокмун. Бирок болжолдуу түрдө кимдер экенин мен билем. Алар кайсы жерде кандай баштап кетебинде отурган, мен да ошол жерде отургам. Бирок мен алардын провокацияны алдырган жокмун. Алардын кимдер экенин ачык айтып алсыз. Сүрөткө түшкөн жокмун. Башка кылган жокмун. Бирок мен ошолорго да кайрылат элем. Силер да мага окшоп ошол тополоңдорду көргөнсүңөр. Силер да көп тажрыйбалуу баягы саясий өрүүлөр бар. Мындан кайтыш керек. Биз улутчул мекенчил күчтөр бир жылдан бери президентке жаман көрүнөт. Бетине түз айтып, сиз мынагы реформаларга барыңыз деп атабыз. Мисалы, Атамбаев жок кылган тергөө органын калыбына келтириш керек. Кызматтык кылмыштарды прокуратура органына бериш керек бүгүн. Атамбаев өзүнө АКС түзүп өзүнө алып алган тергөө органдары. Бүгүн ошол коррупциялык орган дал иштеп жатат. Сооронбай Шарипович ошол АКС менен иштеп атат. Эгер сен Атамбаевдин туура эмес кылган иштерин калыбына келтирем десең, АКСти жой. Аны Атамбаев өзү да айтпады бул конституцияга каршы уюм болчу деп. Ошол 12-нчи жылы түзгөндө мен ачык кат жазып биринчи жолу чыккам. Сен бийликти узурпация кылдың. Өзүңдүн алдында карателдик орган түзүп алдың. Бул туура эмес деп. Мына ошону турмуш көрсөтүлдү. АКС жалаң Атамбаевдин оппоненттерине кылмыш козгоп отурду. Бүгүн ошол ишин улантып жатат. Мына Сооронбай тергөө органы калыбына келтириш керек азыркы президентибиз. Экинчи, конституциялык деңгээлде реформага барыш керек. Мейли 20 жылдан кийин башта, бирок башташ керек. Башташты жана күткөн 3 негизги маселеден башташ керек. Башкаруунун түрү наконец эл чечиш керек. Бизге президенттик башкаруу керекпи? Эгер президенттик башкаруу керек болсо, өкмөт дегенди жоюш керек президент өзү. Башкарыш керек. Ансыз эле башкарып атпайбы? Жеке жоопкерчиликти алыш керек. Жок парламенттик дейби? Анда президент өкмөттүн жогорку кеңештин ишин аралашпай, жөн эле символ катып Англиянын королевосуна да отур сыйлык бийликтер. Аралашпай. Биз ушуну чечмейинче президенттик жеке бийликтен арыла албайбыз. Мына 90-жылда 94-жылдар акайып киргитип келген ушул авторитардык үй бүлөлүк башкаруу азыр да уланып атат. Азыр да жашап атат. Эгер Сооронбай ушуну сындырам деп, ушуну сындыруу боюнча конституциялык реформа жүргүзсө, тарыхта калат. Жок, ушул эле Атамбаевдин командасы менен ушул эле режимди конституцияга өзгөртүү киргизбей кете берем, шайлап өткөрөм, өзүмдүн партияларымды алып келем, дальше өкмөтүмдү түзөм, өзүм башкарып отура берем десе, так ошол президенттердин кейпин кийет. Башка жол жок. Башка жол жок. Анткени кыргыз эли эки бөлсө кылып көнгөн эл. Азыр полевой командир жок эле турат. Полевой командир чыга калса эле 10 000 деген киши жөнүнө келет. Нааразы көп. Баягы 2005 жылкыдай, 2010 жылкыдай полевой командир жок бүгүн аларды жетектеп, коркпа элди баштай турган. Азыркы сен айтып аткан жанагы күчтөр азыр ошо полевой командирди истеп атат. Алардын арасында да полевой командир жок. Так ошондо токтолуп турат. Бирок издеп атат. Алар февралдан баштап баштайт. Мен ачык эле айтайын. Митинг ким баштайт? Акцияларын баштайт. Эгер ага барбаса, аны кой десе, анда өздөрүнүн кылмыштарын бүтүртөт. Анда коомчулук күтүп аткан коррупцияны бабанып сендейин баштайын деген президенттин сөзү каякта калат? Коомчулук эмне деп түшүндүрөт?
коррупция менен күрөшөм деп атса, асылын миллиондогон взятка алгандардын ишин эмне болот? Атабаевдин жанагы ондогон кылмыш иштери эмне болот? Мына азыр коомчулук талап кылып аткан ошол бажыдагы коррупциялык иштер эмне болот? Вот маселе. Сооронбай Шариповичке азыр кыйынып алды. Бир гана жол турат. Өз командасын түзүп, чоң конституциялык реформага баруу жолу. Башка жол жок. Азимбек Анаркулович, биз Кыргызстан өзү ала кандай мамлекетпиз? Ушул ала кандай мамлекет эл аралык деңгээлде өзүнүн аброюн сактап турабы? Кандай? Эл аралык деңгээлде өзүнүн аброюсун жоготуп алган жокпузбу? Атам Акаевдин 15-жылы Жаңы Ордо гезитине берген бир интервьюсу бар. Санда санга чыккан. Кыргызстанды мен 2010-жылдан бери капиталы жок сүзүп бараткан кемедей көрөм дегендей деп. Мен көпкө ойлодум. Анан анализ деп көрдүм. Кач ким президент болсо да туура айткан. Бүгүн Кыргызстан, бүгүн азыркы Кыргызстан эгемендүүлүгүбүздү жоготуп баратабыз. Көз карандысыздыгы жоготуп баратабыз. Ага дарин мына Атамбаевка иш козгоо мисалы факты болбодубу? Кылмыш иш козголуп кол тийбестиги алынганда дагы апелип сурап кыла албай койдук. Россияга ошол эле Эсенби, ошону тергөй турган Эсенби печатып басып кетип туруп, Россиянын президенти Путинге жиберди. Кайрадан ал Путинден келди. Келип өзүнүн жанагы преступный организациясы менен кайра төңкөрүш кылам деп аракеттерди жасады. Кана эгемендүү Кыргызстандын бийлиги болсо, ошол последствиядан ошол жака жиберет беле? Россиянын президенти Кыргызстандын последствия адамы кол тийбе экспертет деген статусунан айрылган адамды кабыл алат беле? Биздин МИД, биздин бийлик нота жибериш керек болчу, протест кылыш керек эле. Кылдыбы? Мындай көрүнүштөр өтө көп. Ошондуктан биз 90-жылкы, 91-жылкы, 93-жылкы конституцияларда жазылган чыныгы көз карандысыз мамлекет идеяларын тутулсак, биз чыныгы көз каранды саясат жүргүзүшүбүз керек. Экономикада, инвестиция тартууда, ички саясатта, сырткы саясатта и коррупция менен күрөшүүдө. Башка кокчулукка кылчактабашыбыз керек. Мына ошондуктан биздин мамлекеттүүлүк күндө күнгө начарлап, мынагу мен айткан меж транснационалдык коррупциянын катышуучулары каалаган провокациялык иштерди эркин жүргүзүп атат. А бизди коомчулуктун аң сезиминде азыркы президентибизди жек көрсөтүү максатында керек болсо анан түштүк түндүк оюнун жүргүзүү үчүн ага макроэмти пайдаланып ушундай иштерди жүргүзүп атат. Бул бизди өтө кооптуу маселе. Ошондуктан биз мамлекеттүүлүктү чыңдашыбыз керек. Биримдигибизди чыңдашыбыз керек. Ал негизги кыргыздардын мекенчи улутчул патриоттордун колунда. Президент мына ушуларды угуш керек. Анткени улутчул мекенчилдер гана Кыргызстандын келечегине күйөт. Жанагы батыштын гей тиги башкалары күйбөйт. Күйбөйт алар. Алар күндүк саясаты менен саясатка азгырылышат. Талкалап жок кылышат. Никенде алар күйбөйт. А бүгүн ошол улутчул мекенчилдик күчтөр бардык бийликтин душманы. Булар улутчулдар, булар мындай. Америкадан да согот бизди, Россиядан да согот, Япониядан да согот. Булар феодал, тиги бу. Жок. Кыргызга кыргыз күйбөйт, башка эч ким күйбөйт. Кыргыз бирок жай турмушта бөлүнүп алабыз. Бирок күч келгенде кыргыз бир муштун болуп бирге алышта билебиз. Аны нечен жолу эгемендик доорунда көргөздү. Ошондуктан кыргыз чачылбайт. Кыргыз жоголбойт, бирок кыргыз мамлекети чачылып кетиши мүмкүн. Мына ушундан азыркы бийлик чочуш керек. Ошого каршы, ошондойго бардырбай турган саясатты жүргүзбөсө, азыркы президентибиз тарыхта кандай ат менен калат? Кыйын. Бирок алдыда бунун мүмкүнчүлүгү бар. 4 жыл мүмкүнчүлүгү бар. Бирок 4 жылын бар деп күтпөш керек. Тезинен өзүнүн командасын түзүш керек. Ошол өзүнүн командасы менен ана жана реформаны жоопкерчиликти алып туруп кадам ташташ керек. Болду Атамбаев менен күрөшүүнү точка коюш керек. Атамбаев менен күрөшүүнү укук коргоочулар ишке ашырсын. Сотко жеткизеби,
ишин кыскартып алардын иши, президенттин иши эмес бул. Сизге эркин микрофон, жалпы кыргыз элине убакыттан пайдаланып кандай сөздөрдү айта аласыз? Бир ырды окугум келип турат эле, бирок экинчи, үчүнчү сабын унутуп койгондугуна байланыштуу айтпай атам. Кыргыз элине багышталган 92-ж легендардык парламенттин трибунасынан айтылган, окулган бир окулганда кыргыз элине: ай элим, качанга чейин азуулуулардын жеми болосуң, качанга чейин пулдуулардын кору болосуң деген жакшы ыр укканда, ошону айтар элем кыргыз элиме: пулдуулардын, сойкулардын, шылуундардын колундагы союл болбогулачы. Андан көрө кыргызды биримдигин, ынтымагын, келечегин карап, улуттук идея, өзүбүздүн каада салтыбыз менен жашаганды колго албайлыбы? Мына мен дагы айтып коеюн, кайсы бир элди бузам десең, анын динин талкала дейт. Динин буз дейт. Биз азыр жүрүп атабы? Жүрүп жатат. Ар кандай радикалдуу исламдын агымдары келип атат. Арапташтыруу саясаты жүрүп атат. Ошол убакта эле башка христианский, башка диндердин секталары кадимкидей иштеп атат. Алар ал баягы МПОлордон өтүп кетти. Мурда МПОлор көбүрөөк аракет кылса, азыр ошол диний секталар алдыга чыгып кетти. Экинчи, кайсы бир мамлекетти ичинен ыдыратып жок кылам десем, информациялык согуштуку чалып МПОлорду пайдаланды деген бар. Ошолорду жүргүзө турган өкмөттүк эмес бей уюмдарды түз деген. Буда бизде бар. Бирок алар азыркы жанагы диний секталардан экинчи планга түштү. Бирок жок эмес бар. Ну бирок кыргызды сактайбыз, кыргыз мамлекетин сактайбыз, кыргыздын келечектигин коргойбуз деген улутчул мекенчил күчтөрдүн ошондой күчү барбы? Ошондой уюму барбы? Жок. Мына азыр биз ошондой биримдикте жүрөбүз. Эптеп септеп курултай отурабыз, араң келет 500-600 киши. Кол топтодук жана үч маселе боюнча. Эптеп септеп 12,000 кол топтодук. Колдошту. Кана кыргызмын дегендер. Патриот. Анан жанагы батыштан келген гей жана башка жашыл машыл башкалары уюштурган нерселерде кыргыз кыргыз жүрөбүз. Ушудан бизди Кудай сактасын. Ушуну айтар элем. Маегиңизге чоң рахмат.